Саламатсыздарбы, кымбаттуу тез кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер. Кадырман кыргызстандыктар, амансыздарбы? Биз бүгүн Өзгөн районундагы Бакмал айылындагы сатыла турган үй боюнча маалымат берүү максатында Бакмал айылына келдик. Бул Бакмал айылындагы водоканалдын жанындагы көчө. Тактап айтканда, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, чоң завод иштейт бул жерде. Өзгөндөгү пиво жана ак май чыгаруучу заводу жайгашкан. Мына ошол өндүрүш ишканасы менен мына водоканал турат. Станциясы ушул жерде. Экөөнүн ортосунан кирген көчө менен киргенде сатыла турган үй бар. Азыр үй ээси менен мен чогуу келдим. Буга чейин мен эсиңиздерге салып кетейин, мындан 4-5 ай мурда бул үй боюнча толук маалымат берүү максатында келген болчумун. Бирок анда мен өзүм жалгыз келдим. Ал учурда үй ээси Россияда болгондуктан досторун гана жөнөткөн болчу. Толук маалыматты биз сиздер канааттандырарлык деңгээлде бере албай калганбыз. Андыктан бүгүн үй ээси Россиядан келди, биз чогуу келдик. Дагы кайрадан көрсөтөбүз, бирок мурдагыга салыштырмалуу баасы бир аз арзандады. Биз аталган көчө менен кирип келдик. Мына ушул сол жакта, оң жакта көрүп турасыздар. Ушул дарактар негизи граница болуп эсептелинет. Үй ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Качан келдиңиз Россиядан? Бир жума болуп калды мен. Бир жума болуп калдыбы? Үйдү эми окончательно баасын чечип, сатып, анан кетейин деп келипсиз да? Абдан жакшы. Анда маалымат берүүнү баштайлы. Чек ара кайсы жерден? Мына ушул швеллерден эле э? Мен мурда көрсөткөнмүн. Ушул жерден түз мына кошунанын курулушунун аркасындагы мына бак дарактар кошулуп бүт сизге карайт. Ушул жерге дарбаза коесуздар, анан түз кире турган брусчатка барып басып, стяжка кылып койсоңуздар, буюрса ушул жер сонун болот. Анан эң жакшы жери Бакмал айылындагы бул жайгашкан үй өтө панорама жерде жайгашкан. Азыр мен сиздерге толук көрсөтүп чыгам. Жердин жалпы аянты канча? 30 сотук. 30 сотук жер участкасы бар. Суу маселеси кандай? Эми водоканалдын жанында, пивзаводдун жанында жайгашкан үй, бул үйдө бардык шарт болот да. 3 жерден чыгат суу. 3 жерден. Буга чейин мен бир эле жерден, мына жерден суу чыкканын көрсөткөнмүн да. Мына шланга турат го, ушул жерден чыгат суу. Эшиктин астынан. Анан оң жактан чыгат мына ал жерден. Оң жактан, мына өрүктүн жанынанбы? Өрүктүн жанынан чыгат. Өрүктүн жанынан ушул жерден дагы бир кран чыгат экен. Бул жакта мына бак дарактар турат, өрүк, анар бар экен, дагы бир өрүк турат, мына арча турат, ийне жалбырак дарак. Бул жакта бий алмалар турат. Мына ушундай дарактар бар экен. Бул жагын караңыздар, мына бул жерде дагы өрүк турат. Эми үйгө келели. Мына бул жердеги эски курулуш, бул бузула турган курулуш, туурабы? Муну бузуп алып саласыздар. Бул үй негизи канча болду салынганына? Салынганына бир 10 жылдан ашып калды. 10 жылдан ашып калды. Бышыккычтан салынып туурабы? Узуну канча? Узуну 17. Туурасы? Туурасы 6. 17-6. Мен буга чейин эсиңиздерге салып кетейин. Үй ээси Россияда болгондуктан анын достору менен кошо келген учурда бул үйгө толук кирип, бөлмөлөрүн мен көрсөтө алган эмесмин. Азыр өзү келип ачты. Мен үйдүн ички бөлмөлөрүн дагы сиздерге реальный кылып көрсөтүп коеюн. Бисмилла рахман рахим. Мына ушул узун коридорлуу үй. Мына караңыздар, бүт занавескаларды тартып эме кылып коюптур, даярдап. Пол караңыздар, кафель жабыштырылыптыр. Кафель негизи ламинатка караганда жакшы чыгат экен, таза кармайт экен да. Карасаңыздар, бул 3 бөлмөлүү. Биз биринчи бөлмөгө кирели. Биринчи бөлмөгө оң жака бурулуп киргенде бул спальня бөлмөсү. Туурасы канча мунун? Туурасы 4 метр, узуну менимче 6 метр чыгат экен. Чоң бөлмө, 4×6 24 метр квадрат. Спальня бөлмөсү. Азыр эми бул жерде эч ким жашабайт, бар жогун жаап койгонсуздар. Печка иштейби? Иштейт. 2 бөлмөнү жылытат э? Ооба, абдан жакшы. Потолокту көрсөтпөдүң го дебеңиздер, мына пластик каражаттарынан жасалган. Ал эми пол кадимки жыгач пол. Эми экинчи бөлмөнү, ортодогу бөлмөнү көрсөтөбүз. Бул экинчи бөлмө жанагы көрсөткөн үйдөгү печканын духовкасы менен бул жакта жылыйт. Кааласаңыздар кошумча печка жасап алсаңыздар, койдуруп коюп алсаңыздар да болот.
потолок ошондой эле. Бирок бул бөлмөдө мына кала гүлдөрү бар экен, а? Караңыздар, дубалга сонун сүрөттөр жабыштырылыптыр. Евро ремонт болгон, сары түскө жасалган. Ремонтту талап кылбайт экен дээрлик. Бүт жүктөр ушул жерде экен. Узун туурасы баягыдай эле бөлмө 4-6. Биз эми 3-чү бөлмөнү көрсөтөбүз. 3-чү бөлмө бул конокхана, гостиный, зал. Бул төрдөгү эң чекедеги бөлмө. Бул жер зал. Менимче бул бөлмөнүн узун туурасы 5-6. 30 метр квадрат чыгат. Муну мебелдер кетеби? Же акчасыны нормально төлөп берсе калып калабы? Акчасыны дадыл төлөп берсе калат, а? Мебелдер. Ал жагын эми сүйлөшүп көрөсүздөр. Только кээ бир көрпө төшөктөр, буюмдар гана кетет экен. Бул дагы мына пластик каражаттарынан потолок жасалган. Дубалга мына пляждын сүрөтү коюлуптур, сонун сүрөт экен. Жакшы маанай тартуулап турат экен. Мына занавескалар да бүт калса керек менимче. Көчө тарабында бир терезе коюлган. Зал, гостиный, конокхана. Сиздер үйдүн ичиндеги толук бөлмөлөрдү көрүп чыктыңыздар. Эми мен сыртка чыгайын. Сыртка чыгып огородду көрсөтөлү. Биз үйдүн ичин толук көрүп чыктык. Кырыш эмне менен жабылган? Тыныкебү же шиферби? Шифер. Шиферби? Мооду да ушул жактан чыгып турат экен, а? Мындай мына верандасы узун коридору мага жакты да. Негизи жакшы чыгат экен ушундай. Эми биз бак таракты, огородду көрсөтөлү. Жалпы аянты 30 соттук жер участкасы бар. Мына ушул жерлерди сиздер каалагандай пайдалансаңыздар болот. Келечекте бак таракты эгип тигип койсоңуздар өтө сонун болот. Чекелерине арча, ийне жалбырактуу дарактарды кылсаңыздар, ак кайыңдарды эксеңиздер, анан черешня, алмурут деген дарактарды эксеңиздер өтө сонун болот. Анан жаңы келип жаткан, Европадан алынып келип аткан карлик алма көчөттөрүн унутпаңыздар. Бул жак аянты. Ошо бурчтан башталат да. Ошол жерден мынау кашаттан дер жагы. Кашаттан ылдый жагы биз көрбөй турган жерлер, ал сиздерге карабайт. Түшүнүктүү, бул жагындагы жер аянтын дагы көрүп турасыздар. Бул жакта мына бир өрүк бар экен, анын жанында дааратхана турат. Анан эң жакшы жери, муну караңыздар, мына бул ортодо менимче кара дарыя агат эле, а? Жана мал базарды, өзгөндөгү мал базардын жанынан өткөн чоң дарыя ушул жерден агат. Мына ушудан сол жакта мал базар жайгашкан. Бул жактагы аянттарды көрдүңүздөр. Биз аралап жүрүп көрсөтө берели. Бул жагындагы граница кайсы жерге чейин? Мына ушул сайлар бүт сиздерге карайт да? Сайлар бизге карайт. Бурчка чейин. Ошол жерден бери жагы. Мына пивзаводдун сеткасы тосулуп турат, ошондон бери жагы бүт сиздердики, э? Абдан жакшы. Мына бул жерде жаңгактар турат, мына жаңгак токой аркасында. Мына ушул жаңгактарды жакшылап карасаңыздар, келечекте түшүмүн жакшы бергидей. 1, 2, 3, 4, 5, 6 көп экен жаңгак. Мынан да 7-чи чоң жаңгак турат. Мына үйдүн аркасындагы абал мына ушундай кызыл түскө боелуп, декорлонуп жасалган. Бул жагы ошол мына кошунаңыздын кашатынан бери жагы бүт сиздердики, э? Абдан жакшы. Биз эми биз баягы биринчи видеону тартып баштаган жактагы участокту дагы көрсөтөлү, э? Үйдүн аркасындагы аянтты биз толук көрсөтүп чыктык. Ал эми үйдү айланып жанагы биз келген тарапка өтө турган болсок, бул жерде кичине курулуш бар. Бул эми кааласаңыздар бузасыздар, кааласаңыздар иштете бересиздер. Азырынча көмүр кана, отун кана. Бирок буза турган состоянияда эмес, сыртын жакшылап жасап койсо кызматын кылат. Мына дарактарды караңыздар. Эми Астана тарабындагы дарактар. Мына ушул дарактарды караңыздар, живой изгородок сыяктуу эле өтө токой болуп өсүптүр. Бүт границаны аныктап турат. Отун кеңир экен. Мына мен эч зерикпестен, эринбестен ушул жака чейин кеңир көрсөтөйүн. Мына караңыздар. Келиңиз, жакыныраак келиңиз. Мына бул жагындагы сайдагы аянттарды караңыздар. Ушул жака койлорду кылып, козуларды бошотуп ирсеңиздер, уйду багып, торпокту бошотсоңуздар,
Курсагы тоёт мына. Чөптөр жөн эле кардын түгүндө калыптыр. Кардын астында жатат. Буюрса бул жерде торпок баксаңыздар, бул огородто топоздой болуп семирет. Кудай буюрса. Эми жогору жагын түшүндүрөлү. Ушул граница, жогору жактагы наркобетте тынике дубал турат. Ошондон бир жагы мына жолдон бир жагы бүт сиздерге карайт, а? Абдан жакшы. Мына жерге бир катар алма дагы эгилиптир. Мына караңыздар. Бир катар эмес, эки катар. Нарагында дагы бир катар бар экен. Бул жакта суу барбы? Бул огородко суу каяктан келет? Баш жакта. Кайерде? Кире бериш жерден. Ошол кире бериш жерде? Сол жакта. Винтил коюлган, ошол жерден суу чыгат. Ошол жерден суу чыгат. Абдан жакшы. Өтө сонун, мына водоканалдын жанында болгон үчүн бул жерде эч суудан ойлонбосо болот экен, а? Абдан жакшы. Биз толук көрсөтүп чыктык. Огородду да көрдүңүздөр, бак таракты да көрдүңүздөр, үйдү да көрдүңүздөр. Эң жакшы жерде жайгашкан, таза суусу бар үй экен. Мына үйдө келип, кеңири жашай берсеңиздер болот. Буга чейин мен келип тарткан учурда бул үйдүн баасы ушу турушунда жер участкасы менен 40 000 доллар деп айтылган. Бирок бүгүнкү күндө баасын түшүрүп атабыз дедиңер да. Зарыл акча керек экен силерге. Канча дейсиң эми? 35 000 доллар. 40дан 35ке түшүп койдуңар. 5 000 доллар түштүк. 40дан 35ке түшүп коюптур. 35 000 долларга бааланып жатат. Андан да кичине түшүп беришиңер мүмкүнбү? Сүйлөшсө болобу? Ооба, сүйлөшсө болот. Сүйлөшсө болот, а? Анан кичине варианты барбы, жокпу? Варианты бар, ошо акчасын коюп бере алабыз, 20 000 долларын берсе. Нак берсе? Нак берсе, 15 000. Калган 15 000 коюп бере алабыз дагы ансын дагы. Карап эми бир 2-3 айга, 3-4 айга дегенде эми. Эми узагы 1 жыл. Узагы 1 жыл. Ооба, өтө жакшы экен да. Мына 20 000 долларын бересиздер, шарт аласыздар. Калганын 1 жылга чейин рассрочка кылып коюп бериши мүмкүн экен, только через нотариус. Только через нотариус. Уверенный болуш үчүн нотариус аркылуу вариантка беришиңиздерди мен суранам, анан кеңешимди дагы айтам. Төмөнкү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0703-62-92-97. Мында WhatsApp бар. Ал эми дагы бир российский номер бар экен, анда дагы WhatsApp бар. +7 965 216 86 49. Мында да WhatsApp иштейт. Анда биз жыйынтыкталы, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргыз калкым, кыргызстандыктар, өзгөндүктөр, каракулжалыктар, алайкуулуктар, эгерде өзгөндөгү пив заводтун жанынан, водоканалдын жанынан бардык шарты бар, таза суусу кеңири кашатта, панорамада жайгашкан үйдү алабыз десеңиздер, анда ушул жигиттерге тез арада телефон чалып байланышыңыздар. Дагы бир шустрый келип илип кетпесин. Ошон үчүн тез арада аракетиңиздерди кылыңыздар. Мен сиздер менен коштошом. Эгерде ушул чыгарылыш сиздерге жаккан болсо, класс басып, комментарий жазып, үй издеген, үй алам деген жакын туугандарыңыздарга, дос жарларыңыздарга сунуштап коюңуздар. Эгерде тез кабарды издеп жаткан болсоңуздар, анда 0558-86-00-11 номерлерине чалып, биз менен байланышсаңыздар болот. Ким ушул үйдү алган болсо, ушул жерде жакшылыктар болсун, тойлор болсун, кыз чыгарып уул үйлөсүн, сүннөт тойлор болсун. Кыскасы, жамандык болбой, ушул үйдө жакшылыктар боло берсин. Анан тойго чакырууну унутпаңыздар, үй тойго. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар. Биз кайттык. Күн да кеч кирип калды. Бүгүн 2019 жылдын 12 январы.